Республика Атажұрт фракциясынын Ош шаарындагы көчмөжейине жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда өттү. Жолугушууга келген түштүк борбордун тургундары ар кандай саясий, экономикалык жана социалдык мүнөздөгү суроолорду узатышты. Социалдык экономикалык көрсөткүчтөр боюнча Ош шаардык мэриясынын жетекчилиги жана жергиликтүү бийликтин аткаминерлери маалымат беришти. Өз сөзүндө Өмүрбек Бабанов Республика Атажұрт фракциясынын аткарган иштери тууралуу маалымат берди. Тагыраагы шайлоо алдында убадаланган 15 мыйзамды ишке ашыруу тууралуу айтып берди. Алардын бири 10%дан ашпаган ипотекалык насыя боюнча мыйзам кабыл алынып, ага президент кол койгонун чогулган эл жакшы кабыл алышты. Мындан сырткары Республика Атажұрт фракциясы учурда ишке ашырып жаткан мыйзамдар тууралуу айтып берди. Биз мынакей азыр парламентке экинчи окууга киргизип атабыз. Сотко барам деген адам сөзсүз түрдө өзүнүн уюлдук телефонун угууга макулдугун берет. Будан тышкары өз ыктыяры менен жана детектор лжи деп коет го, ошодон өтөт. Ошондо өтүп атканда суроо бересиңер. Баардыңарына КТР аркылуу көрүнүп турат. Мындайча суроо бергенде айтылат, кайсыл акчага мынау эки чоң үч кабаттуу үйүң бар, кайсыл акчага мынакей жыптынып жүрөсүң деп туруп. Себеп дегенде биздин тагдырыбызды чечип аткан адам таза болуш керек. Эрктүү болуш керек. Ошол мыйзамды мынакей азыр киргизип, Кудай буюрса мен ойлойм, ошол мыйзам кабыл алынса, сот системасында өзгөрүүлөр болот. Ош шаарында жана областта социалдык мекемелердин тартыштыгы курч маселе. Жергиликтүүлөрдүн айтымында өзгөчө бала бакчалар жетишпейт. Социалдык объекттер тууралуу маалымат берген жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да мындай көйгөй бар экенин жашырышкан жок. Бул маселеге кеңири токтолгон Өмүрбек Бабанов учурдагы билим берүү тармагын реформалоо керектигин белгиледи. Мен болсо билим берүү тармагында бирден бир айтып келеатам. Бирден бир балдарыбызга бүгүнкү жашоо шартка туура келген сабактарды беришибиз керек деп туруп. Биринчиси, мынакей балдарыбыз мектепти бүткөндө жанагы банковский карточкалар болуп, ошону колдонууну билиш керек. Техника экономический обоснованияны билиш керек. Андай түшүнүгү жок элдерибизде. Экинчиси, балдарыбыз үч тилдүү болуш керек. Сөзсүз түрдө мамлекеттик тилди Кыргызстаныбызда кайсыл улут болбосун баардык шартты түзүп берип уларды кокулап эле кыргызча сүйлөдөп эле кууп жүрө албай кыргызча китептерди берип кыргызча мугалимдерди берип жашынакай окутуп анан кийин сурасо болот. Экинчиси мынакей советтер союзунда жашап калды көп нерсе жакшы нерселер болгон. Мен советтер союзунун убактысын мен Кыргызстаныбыздын бир жакшы убактысында белгилейт элем. Себеп дегенде жолдор салынды, фабрика салынды, эң негизгиси билимдүү болдук биз. Ошонун негизинде орус тилди сөзсүз сактап калышыбыз керек. Москвадагы же башка жакта мына башка коңшу мамлекеттердин жаранына караганда кыргызстандыктар орус тилди жакшы билет. Ошон үчүн мынакей ресторандар да иштеп атат, башка неме да иштеп атат. Үчүнчүсү элибизге таңдоо тилин беришибиз керек. Же англис тили, же мына жакынкы коңшу болгон чоң улуу мамлекет Кытай тилин билиш керек. Аны сөз түрдө сабакка киргизишибиз керек. Ош шаарындагы көчмө жыйынга келгендер бардык суроолоруна жооп алышты. Андан кийин жолугушуу Карасуу районунда улантылды. Белгилей кетсек, Ош областында өзгөчө куруштурган маселе таза суу көйгөйү. Бүгүнкү күндө аймактын жашоочуларынын 25% ичер сууга муктаж. Бул жагдайдан улам жергиликтүү жашоочулардын арасында түрдүү оорулар көчөп жатканы айтылды. Өз сөзүндө Өмүрбек Бабанов элдин саламаттыгына кам көрүү үчүн медициналык тейлөөнү кантип жакшыртуу керек экенин айтып берди. Сөзсүз түрдө медициналык страхованияны киргизишибиз керек. Бул Казакстанда да, Россияда да бар. Мындайча айтканда 100% калктан 10% эле калк ооруйт экен. Ошондо 90% ашар түрүндө ошо 10%га жардам берет да. Бул болсо ар бир адамдын өзүнүн медицинский карточкасы болот. Ошол страховать этип страхованиясы мындайча айтканда 100 000–150 000 сомдук операцияны ар бир жараныбыз өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк ачылат да. Кудай сактасын эми больницадан. Бирок сиз айткандай оорулар болуп калса эми колунда жокторду арабай атат да. Колунда жоктор оң болуп палатада жатып атат. Колунда барлар отдельно палатада жатып атат. Ошону тең шартка түзүш үчүн врачтардын айлык акысын көтөрүү үчүн бир гана медицина страхованияны киргизишибиз керек. Ансыз болбойт. Карасуу районунун тургундары менен жолугушуудагы суроолорго мол болуп Өмүрбек Бабанов алардын бардыгына жооп берди. Эртең фракция лидери Ош областынын башка райондорунда да жолугушууларды өткөрмөкчү. Аман Бакиров, Алтынбек Каныбек уулу, Самат Төлөтакынов, НТС.